Кыргыз милициясынын алгачкы генерал-майору Эргеш Алиевдин атын алып жүргөн Ички иштер министрлигинин академиясында салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Быйыл окуу жайдын биринчи курсуна тапшырган 125 курсант элге жана ата мекенине кызмат кылуу үчүн салтанаттуу ант беришти. Иш-чарага милициянын жетекчилиги, Ички иштер академиясынын окутуучулук курамы жана курсанттардын ата-энелери катышты. Белгилей кетсек, Эргеш Алиев атындагы Ички иштер академиясы өлкө аймагында милицияда иштей турган кадрларды дайындаган жападан жалгыз жогорку окуу жайы. Өзүңүздөр көргөндөй, мына жашынакай ант беришти. Эми бул ант бергенден кийин биздин курсанттардын жоопкерчилиги жогору болот да, мындай эки эсе көбөйөт. Мындайча айтканда, бул жерде ант бергенден кийин биздин катарга кошулду деп эсептесек болот да. Бул погончондордун катарына кошулуп, мындайча айтканда жоопкерчилик пайда болду. Бул ант бергенден кийин бизде кыргыз мамлекетибизде Кыргызстанда коомдук абалдар курчуй турган болсо, ал жерге ошо министрдин буйругу менин буйругу менен коомдук коопсуздукка катышканга толук укуктар бар. Толкундан тура албайбы. Ант берүү бул мен үчүн мекенге мындайча айтканда сөз берүү, өзүмдү ошо кызматка аягына чейин кызмат кылуу, ак иштөө.